Бишкек буга чейин бир нече жолу дүйнөдөгү эң кир шаарлардын сап башында болгон. Биз дем алып аткан аба кышында эле кир болот десе жаңылышасыз. Ал жайында деле белгиленген нормадан 10 эсе кир болгон учурлар катталат. Дүйнөдө булганыч абадан жыл сайын 7 миллион адам каза табат. Ал эми Кыргызстанга тийгизген кесепети кандай ооруларга чалдыктырат? Алдыда айтып беребиз. Видеону аягына чейин көрүңүз. Абанын булганышы бул атмосферада чаң, газ, түтүн же буу сыяктуу булгоочу заттардын болушу деп сыпатталат. Бул ден соолукка олуттуу зыян келтирет. Булганган аба дем алуу органдары аркылуу биздин организмдин дээрлик бардык органдарына жетет. Эң эле көп өпкө, жүрөк жана мээ жабыркайт. Жыйынтыгында инсульт, жүрөктүн ишемиялык оорусу, өпкөнүн өнөкөт обструктивдүү оорусу, өпкө рагы, пневмония жана катаракта ооруларына себеп болот. Айрыкча жаш балдар, кары-картаңдарга жана кош бойлуу айымдар үчүн көпкө чейин таза эмес аба менен дем алуу өзгөчө кооптуу. Кош бойлуу айымдар үчүн түйүлдүктүн салмагынын аз болуусу, рак оорусу, кант диабети, акыл эстин начарлашы жана неврологиялык ооруларды пайда кылуучу тобокелчиликтер бар. Дарыгер пульмонологдун айтымында, булганыч абанын таасиринен улам ооругандардын саны кышында көбөйөт, бирок жай мезгилинде деле жугуштуу эмес дартка чалдыккандардын саны азайбай турганын белгиледи. Абанын булганышынан көптөгөн оорулар козголот. Эң кеңири жайылган оору бул өпкө оорулары, бронхит оорусу, андан тышкары аллергиялык оорулар, андан тышкары тери аллергия оорулары, нерв оорулары, неврологиялык оорулар, андан тышкары жүрөк кан тамыр оорулары дагы абанын булганышынан пайда болушу толук мүмкүн. Абанын булганышы менен келип чыккан оорулар бул жугуштуу эмес оорулардын түрүнө кирет. Бул эч кандай адамдан адамга жукпайт. Бул ошол аба туура эмес булганган абадан дем алганда организмде ар кандай оорулар пайда болот. Оорулардын саны кышында көбүрөөк келгени байкалат, бирок ушул эле көйгөй менен жайкы мезгилдерде деле кайрылгандар көп эле болот. Азыр булганды, азыр эле ооруп, азыр эле ооруканага кайрылбайт. Бул акырындан билинбестен анан көптөгөн ооруларды чакырып, анан ооруканага кайрылууга мажбур кылат. Жер жүзүндө абанын булганышынан улам каза болгондордун 90% жакыр жана кирешеси орто өлкөлөрдө катталган. Бул тууралуу Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму билдирген. Кир абадан мүнөт сайын жер шарында бир жаш бала көз жумары айтылат. Кыргызстанда өлүмдүн эң башкы себеби бул жүрөк кан тамыр оорулары болуп саналат. Өлкөдө саат сайын 4 адам каза болсо, анын 2 жүрөк кан тамыр ооруларынан улам көз жумат. Бул дүйнө жүзү боюнча эң жогорку көрсөткүчтөрдүн бири. Ал эми рак оорусу деп 2 адамга диагноз коюлса, анын бири жыл ичинде көз жумат. Бул расмий статистика. Өлкөдө жыл сайын 4-5 миң адам таза эмес аба козгогон оорулардын кесепетинен улам каза болот. Бул тууралуу Бириккен Улуттар уюмунун абанын сапаты жана анын ден соолукка тийгизген таасири тууралуу изилдөөсүндө айтылат. Ушул эле уюм 2019-жылы дүйнө жүзүндө таза эмес абадан 7 миллион адам көз жумса, 2021-жылы бул көрсөткүч 8 миллиондон ашканын маалымдаган. Бишкек бир нече жолу абанын булганышы боюнча дүйнөдөгү эң кир шаарлардын тизмесинде 1-орунга чыккан. Мындай учур 2024-жылы да кайталанган. Кышкы маалда Бишкектеги абанын сапаты бүтүндөй тургундар үчүн кооптуу деп эсептелген деңгээлге жетет. Дүйнөлүк рейтингде Бишкек абасы системдүү түрдө кир деп эсептелген Дели, Акра, Багдад жана Лахор шаарларында артта калтырган. Дарыгерлер таза эмес абадан сактануу үчүн маска тагынып, абаны тазалоочу аппаратты колдонууну сунуштайт. Булганган абадан биз кантип коргонсок болот? Эң биринчи биз ушул кыш мезгилинде жана ошол абанын булгануусу байкалган учурда биз өзүбүздүн үйүбүздү желдетүү сунушталбайт. Үйгө атайын абаны тазалоочу аппараттарды колдонуу сунушталат. Эгерде биз көчөгө аба булганган жакка чыккан болсок, атайын маскалар же болбосо респираторларды колдонуу сунушталат. Андан тышкары ошол жол тыгыны пайда болгон жерге барбоо, адамдар көп жүргөн жерге барбоо сунушталат. Андан тышкары абасы таза айылдарга же болбосо шаардан тышкары жерлерге да жашоо бул сунушталат, эгерде кимде ким кандайдыр бир оорулары болсо. Ал эми сиз булганган абадан кантип коргоносуз? Бул видео менен бөлүшүп, пикир калтырыңыз. Сиздер менен мен Айкүмүш болдум. Көрүшкөнчө.